23 январ Бурбуруз Бишкек шаарында кыз келиндер арасындагы волейбол боюнча ачык чемпиондугунун биринчи айлампасы старт алды. Жеңиш үчүн Кыргызстандан салам алейк. Улар, Намыс, Алайдатка командалар жана Казакстандын жаштар курама командасы, Спартак командалары атсалышат. 5-чи чемпионат. Негизи мурдагы жылдары 4 жыл өткөзгөнбүз бул чемпионатты. Бул 2013 жылкы чемпионаты негизи ачык чемпионаты. Бул чемпионат 5 күнгө созулат. Азырынча 6 команда ойноп атат. Акыркы оюн воскресенье күнү бүтүшү болуп турат. Воскресеньенин финалдарга чыгабыз туура. Чемпиондук жергиликтүү улар жана коңшу Казакстандын жаштар курама командаларынын беттешүүсүнөн башталды. Казакстан командасы бизге караганда бир аз кыйыныраак экен. Алар бизге чейин түзүлгөндүктөн биз кичине утулуп калдык. Бирок оюнубуз тең болуп келе утулуп калды. Кыргызстандын кыз келиндер арасындагы волейбол боюнча ачык чемпиондугуна катышуу үчүн Кыргызстандын баардык аймактарынан спортчулар чакырылган. Анткени менен алардын ичинен бир гана Ош облусунун Алайдатка командасы келе алган. Жакшы машыгуунун негизинде көптөгөн жакшы ийгиликтерге жетишип келдик. Биринчи ийгилигибизди айтып өтсөк, эл аралык ысык көл 13-чү спартакиадасында биринчи орунду алып чемпион болуп келдик. Биздин ошол түзүлгөн команданын арасында ар райондордон түзүлгөн кыздар бар. Ош облусуна караштуу ар райондордон түзүлгөн. Ошол Кудай буйруса жеңишке аракет кылабыз. Биринчи орунду алабыз деген ойдобуз. Аракет кылабыз. Спорттун бул түрүнө кызыккандар арбын экендиги келген көрүүчүлөрдүн санынан байкалды. Волейбол федерациясынын вице-президенти Жеңишбек Кызалакавдын айтымында бул жаатта чечилбей келген көйгөйлөр көп болгону менен ийгиликтер да жок эмес. Мына биз былтыркы жылы студенттер арасында Азиянын биринчилигинде Монголияга барып кыздарыбыз барып ойноп келишти. Ал жерден 4-чү орунду ээлеп келген. Андан башка мына былтыр июнь айында Кытай Республикасында кум үстүндө ойноо, пляжный оюндар боюнча Азиянын 3-чү азиялык оюн болду. Ошого мен өзүм барып, эки кыз, эки бала менен катышып келдик. Мен ойлойм, эми аракет кылсак, ушул Азиянын деңгээлине чыгуу да Кыргызстандын Кыргызстандагы ушул волейбол федерациясынын максаты, ушул оюнчуларыбыздын, ушул тренерлердин, машыктыруучулардын максаты ушул деңгээлибизди ушул Азия өлкөлөрүнүн ичинде көрсөтсөк деген оюбуз бар да. Бишкекте өтүп жаткан кыз келиндер арасындагы волейбол боюнча Кыргызстандын ачык чемпиондугунун биринчи айлампасы үстүбүздөгү жылдын 27 январында жыйынтыкталат. Ал эми экинчи айлампа ушул жылдын март айында болору күтүлүүдө.